Бактыңа байлайм десең бирден бакты, дал ушундай ат менен жүргөн жакшы. Карагай өзөнү, суу, тоолорум бар, кадырын табигаттын билген жакшы. Кыргыздын уулу болуп төрөлгөн соң, мына ушундай ат менен жүргөн жакшы. Экасы, а. Улака качан, быйыл салындыбы? Улака ошо кечээ Алайда болгон ажик немеде, айланма жайлоосунда болгон улака. Жайлоосунда салынды деп уктук биз дагы. Ооба. Ошо баягы Болгон чапты буну. Алайдан чыккан Баяман Муралим уулу деген. Ошол чабып. Эми бир сынактан өткөрүп койдук, жакшы. Өзү деле кыйналган деле ат эмес өзү негизи. Видеолору бар, кудай кааласа. Айлампада бир эки салым таштады окшойт бул менен. Ооба. Айланма жайлоосунда ошо Баяман Муралим уулу кичине майда чүйдө соорундарды коюшкан экен. Бир соорун алды. Баяман палбан. Алайда улакта. Кумар. Аттын бою примерно канча чыгып калат? Эми так өлчөбөсөңөр керек. Өлчөп деле көрбөдүк, ушу 55 плюс да. Бир Эми үстүнө келип минип көргөн адам билет. Турба моюн, туташ. Баягы болгонун айтсаң дагы мактагандай болуп каласың да. Ооба. Келип бир минип көрсөңүздөр, атты кандай. Мат көрүнүп эле турат го кандай экен. Ооба, ылдамдыгы. Чыны. Чыны. Башын жайгандарын бир көргөзчү. Жок, только алдыга ынтылат. Я. Билесиз? Ылдамдыгын коечу. Башын бир жакындан көрүп коюңуздар. Алам дегендер болсо, эртең дагы 5инде улак бар дейт. Алып барасыңбы? 15инде Аллах бар, Аллах кааласа. Алайды. Ооба. Кызыккандар болсо, ат алат элем дегендер болсо, улагын дагы бир көрсөңүздөр болот. Кыскасы, атты минип көргөндө билесиздер да. Адрес айтып койсоңуз, Ош шаары. Адрес ушу Фуркатта турат. Ооба, бул аттын баасы неме? Арзан эле, жакын эле. Жөндөп эле коебуз. Ошо кичине кеми бар, 260 миң сурай беришет. Кызыккандар болсо. Туугандар, анан ушундай улактын аттары болобу, мал жандыктар болобу, кыскасы, сатыла турган неңиздер болсо, ушул биздин Базар баасы YouTube каналыбызга, Базар баасы Instagram каналыбызга чыгарып колдонсоңуздар болот. Буюрса, биздин Базар баасы жамааты сиздердин кызматыңыздарга даяр. Анан ушундай чоң чоң аттарды жөн эле, жок эле нерсени айтып мактай бербей, болгонун болгондой айтып, кааласаңыздар улакка чейин барып, галанын ортосуна кирип, жарай турган атыңыздар болсо, ошол кайнаган жеринен дагы тартып бергенге даярбыз. Биздин Базар баасы жамааты дрон менен дагы тартып беребиз, профессионал камералар менен дагы тартып беребиз. Кыскасы, биздин Базар баасы жамаатын пайдалансаңыздар болот. Баяман, айда, узарт. Менин атым да.